Серт болуп атат, сенин да ишиң түшөт деп койчу бизге. Эй, жигиттер. 01 KG, ты смерти за. Право принимаем, останавливаемся. Повторяю, BMW X7. С государственными номерами 01 KG 3 смерти, право принимаем, останавливаем. Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Кечээ күнкү МАИ кызматкери менен болгон ситуацияга кыскача түшүндүрмө берейин деп чечтим. Айланып келип колго түшпасаңар, өлүңөргө дейм силерге. Түшпөй эле койсуң, түшсөң анда жестко дегендейчи. Сен ГАИсиң, брат, мен эмне жумуш кылып билбейсиң, брат. Свидетельство о регистрации транспортного средства вашего удостоверение, пожалуйста. Я. Айдоочулук күбөлүгүңүздү берип коесузбу? Терезеңизди көтөрүп коесузбу биринчи? Мени токтоткон себебиңиз боковой терезеңизде разрешениеңиз жок, тонировка. Токтоткон себеби ошол да. Азыр мыйзам чегинде сизге протокол түзүп, тонировкаңызды чечесиз же болбосо айып короого киресиз. Разрешение алам да, эртең кайра жакташым болот, бир акча кетет экен. Ооба. Эми канча ага да акча кетет. Бир 10 000 сом акча кетет да, тактатпай эле койсок бир кандай кылсак болот эми? Негизи десем, азыр айытпай эле койсок, кандай бир жолу барбы? Мен бирок эртең катташым, бир чөнтөктөн акча кетип атат да эми. Азыр эми бир жол кылчы десе, кандай кылабыз? Болгон жол ошо мен айткандай эле, тонировкаңыз. Акча катташ керек да. Эми ал сиздин өзүңүз жеке оюңуз да эми. Бир айлык зарплатамды жедиңер. Иә. Бир айлык зарплатамды жедиңер дейм. Эй, жигиттер, айланып келип колго түшпасаңар, өлүңөргө дейм силерге. Иә. Айланып келип колго түшпасаңар, өлүңөргө дейм. Кимге айланып келип? Сизге да. Сизге эмнеге? Серт болуп атат, сенин да ишиң түшөт деп койчу бизге. Балким. Сен ГАИсиң, брат, мен эмне жумуш кылып билбейсиң, брат. Туура. Протоколго 20 000 сом жазып, ошо эртең тигини каттап туруп. Протокол сөзсүз түзүлөт да. Биз мыйзам чегинде ишти кылып атсак, кайра сиз эртең айланып ишиң мага Жок, түшөт эми дейсиз. Түшөт, түшпөй эле койсун, түшсө анда жестко дегендейчи. Биз да ошо протоколдун, мыйзамдын чегинде иш кылып кое беребиз дегендейчи. Хорошо. Адам байланат. Бирок антип айтканыңыз кичине туура эмес да эртең. 100% турат да. Мен да мыйзам чегинде иш кылып кое берем да, любой жерде чынбы? Конечно, кыласыз, бирок антип сиз заранее коркутканыңыз. Жок, мейли, госслужащий андай мындай деген бизде, мен эртең мен иштеп жүргөндө мындай болчу эмес да негизичи. Бири бирибизди түшүнүп, андай мындай болчу. Эки болушка койсоңуз. Байке, жолуңуз болсун. Мейли, давай. Мен Кыргызстандын мыйзамын сыйлаймын, мыйзам менен жашаймын. Кечээ ситуацияда МАИ кызматкери 20 000 сомдук протокол түзүп атканда бир аз ачууланып, эмоция калтырып, туура эмес сүйлөп алдым. Ал үчүн кечирим сураймын. Тонировка разрешение алдым. Мындан ары мыйзам менен жашайбыз. МАИ кызматкери менен туура эмес сүйлөшкөн сөздөрүм үчүн кечирим сураймын. Эмоцияга бир аз алдырдым. Серт болуп атат, сенин да ишиң түшөт деп койчу бизге. Эй, жигиттер, айланып келип колго түшпасаңар, өлүңөргө дейм силерге. Түшпөй эле койсуң, түшсөң анда жестко дегендейчи. Сен ГАИсиң, брат, мен эмне жумуш кылып билбейсиң, брат. Түшпөй эле койсуң, түшсөң анда жестко дегендейчи.